Кыргыз Республикасынын аскердик контингентин Казак Республикасынын аймагына тынчтыкты сактоо ишине катышуу үчүн жөнөтүү жөнүндө жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Ага ылайык Кыргыз Республикасынын аскердик контингенти Казакстандын аймагында кырдаалды турукташтыруу жана нормалдаштыруу максатында убактысы чектелген мезгилге тынчтык сактоо ишине катышуу үчүн жөнөтүү токтом кылынат. Президент Садыр Жапаров аны менен катар жамааттык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун жамааттык коопсуздук кеңешинин 2022 жылдын 6 январындагы чечимин, Жогорку кеңештин 7 январдагы токтомун, Кыргыз Республикасынын эл аралык тынчтыкты жана коопсуздукту колдоо боюнча иштерге катышуусунун негиздери жана тартиби жөнүндө мыйзамдын 5-беренесин, коргоо жана Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрү жөнүндө мыйзамдын 10-беренесин жана Конституциянын 66-70-беренелерин эске алды. Белгилей кетсек, ЖККнун кеңеши Казакстан Республикасынын президенти Касым-Жомарт Токаевдин улуттук коопсуздукка жана өлкө суверенитетине коркунучтарга байланыштуу кайрылуусунун негизинде Казакстанга тынчтык орнотуу жамааттык күчтөрдү жөнөтүү чечимин кабыл алган. Кыргыз Республикасынын конституциясынын жоболоруна ылайык, Жогорку кеңештин Казакстан Республикасынын аймагында кырдаалды турукташтыруу жана жөнгө салуу максатында тынчтыкты орнотуу иш-чараларына катышуу үчүн ЖККнун курамында Кыргыз Республикасынын аскер контингентин жиберүүгө уруксат берди.